Başka jakta, başka elge, başka ulutka караганда мындай эми барыбыз мекендештерибиз муну кыргызыбыздын бир аз напсибиз сал тайкыраак экен деген суроолорду дагы айтып атышат. Буга кандай айтасыз? Негизи бул жерде дагы бир нерсени күнөөлөп кетейин. Элдин өзүнүн аң сезими, пикир маселеси бар, урматтуу жамаат. Мен ушу таксисттерге да таң калам. Жарым жолдон таштап атып кайра келе берген таксисттерге да таң калам. Келиңиздер. Сен го таксиңде уктап атасың, машинаңда дем ала аласың дечи. А бирок тигилер салафанда, туннелде, жерде, чөптө, нымда, закта калып кетип атат жарым жолдо. Ошондуктан жалпы баягындай бир бийлик өкмөттүн өкүлү айтмайынча каяктагы бир катардагы бир адамдар үн катып эле сүйлөп койсо ура ура менен чыгып кетпеңиздерди суранам. Бул да болсо бир кылып аткан аракетибиз, айрыкча чет өлкөдө жүргөн мигранттар, ар бир кылган ишибиздин жыйынтыгы түздөн түз ата энебизге жана Ала Тоого тиет. Бир ишти жакшы иш кылсаңыздар, машалла тарбия берген ата энеңе рахмат дейт эле аны Кыргызстанда. Ал эми Россияда бир ишти жакшы иш кыла турган болсок, чет өлкөдө бир ишти жакшы иш кыла турган болсок, азаматсың деп түздөн түз Ала Тоого алкыш айтылат же Ала Тоого каргыш айтылат. Вот кыргыз они опять такие деп кыргыздарга жаман сөз айтылат. Ошондуктан бул ата энебизге эмес, бүтүндөй кыргыздарга жаман сөз алып берип коет экенбиз. Андыктан жалпы Кыргызстандан барган мекендештер, улутуңа карабайм, Кыргызстандын жарандыгын алгансыңбы? Мейли өзбек, мейли тажа татар, мейли түрк, мейли тажик бол, ким бол, Кыргызстандын жаранысыңбы? Болду, Кыргызстанды уят кылбагыла. Антип келгенде өзбек Кыргызстандын паспорту, аны Кыргызстандын жараны деп сүйлөйт. Тажик Кыргызстандын паспорту, аны Кыргызстандын жараны деп сүйлөйт. Орус Кыргызстандын паспорту, аны Кыргызстандын жараны деп сүйлөйт. Ошондуктан улутуңа карабайм, ким болсоң да Кыргызстандын паспорту колуңдабы, анда Кыргызстанды уят кылбаңыздар.